Ассалому алейкум, Жаңы каналынын катталуучулары жана көрөрмандары! Биздин каналдын негизги максаттарынын бири — сандан сапатка өтүү, туугандар. Ошондой эле уй багытында уй чарбасын аркалоочу туугандарга мына ушул ангус уйлардын сатылышы туурасында кабарлайбыз. Бул ангустар, мына ушул видео 2 ай алдын тартылган видео, азыркы учурда тартылган видеолордун алдыда тартуулайбыз. Ушул уйлардын арасынан төрт күчтүүсү, төрт баш күчтүү ангус уйлар сатылат. Экөө жазга чейин буюрса бирден туйт, экөө бирден тууган торпок уйлар, буга чейин бирден торпок берген уйлар экөө. Ал эми экөө, кудайым буюрса, быйыл жазга жетпей туй турган уйлар. Арасында өзүңүздөр көрүп турасыздар, бир бука жүрөт. Мына ушул бука жайы менен ушул уйлар менен чогуу болду. Уйлар Кара Кулжа районунда турат. Жеткирип берүү уюштурулат, каралат. Болбосо жеринен келип көрүп, уйларды көрүп, сындап, соодасын кылып алып кетсеңиздер дагы боло берет. Деңгиси, уйлар мыкты деңгээлде, ден соолуктары баардыгы жайында, племенной карталары бар. Кимге жаккан болсо, калтырган номерлерге чалып, биз менен байланышасыздар. Уйлардын баасы 170 000 сомдон бир аз кеми бар. Букасы сатылбайт, төрт баш уй гана сатылат, туугандар. Андыктан чамдаңыздар, номерлерди калтырабыз. Кимге жаккан болсо, тез арада биз менен байланышыңыздар.